Урматтуу кесиптештер, сиздерди Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционерлик коомунун жетекчилиги жана жеке өзүмдүн атымдан бүгүнкү сиздердин кесиптик майрамыңыздар менен, Энергетиктер күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Баардыгыңыздар кесиптик майрамыңыздарды куттуктоонун алдында ар бириңиздердин энергетикага кошкон салымыңыздар чоң экенин баса белгилеп айткым келет. Баарыңыздарга маалым болгондой, быйыл энергетика тармагында чоң реформалар жүрдү. Ошолордун арасында, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, чоң компаниялар бар биригип, башкача айтканда, Түндүк Электро, Чыгыш Электро, Жалал Абад Электро, Ош Электро компаниялары жалпысынан Кыргызстан улуттук электр тармактар ачык акционерлик коомуна биригип, өзүнчө бир чоң компанияга айландык. Жалпыбыздын милдетибиз электр станциялар тарабынан иштелип чыккан электр энергияны жалпы керектөөчүлөргө ташып жеткирүү жана сатуу менен алектенебиз. Урматтуу биздин улуу муундагы агаларыбыз, биздин ветерандар, урматтуу энергетиктер, сиздерди дагы бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Кыргыз энергетикасынын өсүп өнүгүшүнө, түптөлүшүнө сиздердин кошкон салымыңыздар эбегейсиз зор. Сиздердин жасаган жумушуңуздарды, жалпы элибизге жасаган кызматыңыздарды биз, кичүү муундар, эч качан унутпайбыз. Басып өткөн жолуңуздар, эмгегиңиздер өзүнчө бир тарых. Ал эми тарыхты дайыма эске алып жүрүү, аны мындан ары дагы жаш муундарга толугу менен өткөрүп берүү ар бирибиздин милдетибиз. Урматтуу агаларыбыз, урматтуу ардагерлер, дайыма бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Биздин компаниябыздын алдыга койгон максаттарыбыз, эбегейсиз максаттарыбыз толтура. Ошол максаттарга жетүү үчүн кыргыз энергетикасын мындан ары дагы өнүктүрүп өсүшүнө ар бирибиздин кошкон салымыбыз чоң. Биз ошол максаттарыбызга качан гана жалпы энергетиктердин арасында ынтымак болгондо, жалпы бири бирибизге деген көз карашыбыз түз болгондо, ошондой эле ар бирибизде патриоттук сезим козголгондо гана энергетикабыз алдыга өсүп өнүгөт. Ар бириңиздерге чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөңүздөргө бакубат жашоо. Дайыма бар болуңуздар, аман болуңуздар. Майрамыңыздарды көңүлдүү өткөрүңүздөр. Дагы бир жолу, урматтуу кесиптештер, майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм.